Так, туугандар, амансыздарбы? Дагы бир жолу мен сиздерге ноокаттагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Бүгүн буюрса 11 август 2025 жыл, Ноокат шаары. Бүгүнкү ноокаттагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Капитал банкта сатып алуусу рубль 1,091 тыйын, доллар 87 сом 14 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын. Доскерада банкта болсо рубль 1,090 тыйын, доллар 87,30, евро болсо 101 сом. Урматтуулар, негизи бүгүн аптанын дүйшөмбү күнү, биринчи күнү, ноокатта курстардын абалы мына ушундай. Акча алмаштыруучу жерди көрсөтөбүз. Сатып алуусу рубль 1,085 тыйын, доллар 87,30, казак теңге болсо 15 тыйын. Кийинки акча алмаштыруучу жерде дагы эле рубльдун абалы 1,085 тыйын, доллар 87,20. Биздин каналга катталып койсоңуздар, уведомленияны, коңгуроочону басып койсоңуздар, буюрса сиздерге күнүмдүк курстар жетип барып турат. Азия банкта рубль 1,090 тыйын, доллар 87 сом 10 тыйын экен. Бүгүнкү ноокаттагы курстар мына ушундай болду.